Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 6-февраль 2021-жыл, Куршап мал базарындабыз. Тагыраак айтканда, жылкы базарда. Азыр ушул чыгарылышта сиздерге чабараттардын, кунандардын, бээлердин, кулундардын бааларын билип берген аракет кылмакчыбыз. Ушул Куршап базарына чыккандын баарын колдон келишинче тартып көрсөткөнгө аракет кылмакчыбыз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп, колдоп туруңуздар. Ака, канча деп атасыз? Канча деп атат экен? 80 000 деп атат. Кунанбы, жаш? Калтатайбы? Мына, калтатай экен. Жазга кунан экен. 85 000 сомдон кеми бар деп атат экен. Ээси башка дейт. Минип тур деп минип атат экен. Азыр бул жерде дагы чоңураак аттардан тартып кетели. Э, канча деп атасыңар кашканы? 85? Жакын, а? Жакын 85 000 сом деп атат экен. Жашычы? Бышты. Бышты экен, жазга жаңасы экен. Э, бул улака чабыл элек, а? Анча мынча барат. Анча мынча барып турат дейт. Өзүң сатасыңбы? Номериңди айтып койсуң муну. Айтпай эле кой. Айтпай эле коеюн, майли. Канча болот? Сатылбайбы? Сатылбайт дейт. Ака, канча деп атасыздар? 150? Жашычы? Эки асы. Мына, жаңасыбы? Жаңасы экен мынау. 150 000 сом дейт. Буларга чабылганбы? Сизден бар? Сиз дагы сурап атасыз. Буларга чабылган бекен? Буларга чабылган дейт мына. Жаңасы 150 000 сом деп атат экен. Ассалому алейкум, ака, канча деп атасыз? 120 000 сом. Жашычы? Жаңасы бул дагы. Буларга чабылган бекен? Буларга чабылган дейт мына. Артын дагы көрүңүздөр. 120 000 сом дейт. Ушул катар бүгүн жакшы эле чыгыптыр базарга. Ассалому алейкум, ака, канча деп атасыз? 150 деп атасыз. Жашычы? Жазга эки асы болот экен. Улагычы, ака, улакка чабылганбы? Улакка чабылган. Улагы, үйүрү жооп дейт мына. Сизденби? Номериңизди айтып коесузбу, ака? 71 менен. 71 менен. 20 20 82. 20 20 82 номерине байланышсаңыздар, ушул улагы, үйүрү жооп дейт. Э, бул канча болуп атат? 150. 150 000 сом. Жашычы? Жаңасы экен, 150 000 сом дейт. Улакка чабылганбы? Чабылат, иши бар. Улакка чабылат, иши дагы бар экен мына. Азыр боюн көрсөм, мына, бою дагы узун экен. Берки атка салыштырмалуу. Номериңизди айтып койсоңуз. Бирөөнүкү айтпай эле коеюн дейт. Жакшы. Канча болуп атат? 120. Жашычы? Бышты. Улакка чабылган же рабочий атпы? Чабылган, улак, улагы дагы бар дейт. Номериңизди айтып койсоңарбы? Бербей эле коеюн. Базар канча кылды? 90. 90 кылыптыр базар. Базар 90 кылды дейт. Жанында турган. Мына, чекеден тартып кете берели. Э, бул канча болду, ака? 150 000. 150 000 сом. Жашычы? Жазга 5 асы. Жазга 5 асы болот экен. Улакка чабылганбы, ака? Улакка чабылган дейт. Үйүрүчү? Үйүрү гарантия дейт. Мына, артынан дагы көрсөтүп коеюн. Мына. Ака, номериңизди айтып коесузбу? Сатылбай калса, эме байланышат да. Айтпай эле коеюн. Номер айтпай эле коеюн дейт. Э, укам, канча деп атасыңар? А, Адылканкыбы? Сен канча деп атасың? 180. 180 000 сом. Жашычы? Быштыбы? Бышты, 180 000 сом дейт. Э, улакка чабылганбы? Улакка чабылыптыр. Кушаптан келдиңби? Кушаптан эле келдим. Улагы бар дейт. Артында көрүп коюңуздар. Э, канча достор? Канча сом? 140 000. 140 000 сом экен. Жашычы? Жазга 3 асы. Жазга 3 асы экен мына. 140 000 сом. Жазга 3 асы болот экен. Базар канча кылды? Базар сурап атышат дейт ар кандай, мына. Көрүңүздөр. Азыр мына четтен негизи бүгүн мындай аттар жакшы эле чыгыптыр өзүчө. Азыр четтен бир тартып көрсөтүп кетели. Ойноп аткан учур мына көрүп. Кашка канча болуп атат? 120. 120 000 сом. Жашычы? Жети асы 120 000 сом дейт. Бул рабочий атка киреби, ишти кылабы? Ишти кылса керек, билбейм, бирөөнүкү. Бирөөнүкүбү? Бирөөнүкү дейт, ишти кылса керек дейт. Мына, жакшы. Базар сурап атабы? Канча кылды? 100 сурады. 100 сурады дейт, 100 сураптыр. Кунанбы, калтатай? Канча досуңар? 80 000 сом дейт калтатай. Жаңы үйрөтүлдүбү же көп эле болдубу? Жаңы үйрөтүлүптүр, минилген. Гудок кетип атат, албай. Базар канча кылды? 68 кылды базар, 68 000 сом болуптур калтатайды. Мына көк ат канча болду экен? 85 000 сом. Бул рабочий ат беле? Рабочий ат 85 000 сом болот экен. Канча берип атышат? Сиз сурап атасызбы? Сиз бөлөк ат сурап атасызбы? Жакшы. Азыр мынау аттардын колдон келишинче ушул жерде болгонун тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Азыр ушул катар мынау бээлерди тартып көрсөтүп кетер элек, четтен эмнелер болсо. Ака, канча деп атасыз? Канча? 80 000 деп атат. 80 000 сом. Бээби? Атпы? 80 000 сом болот экен. Базар 60 000 сом сураптыр мына. Бербедик дейт. Мынал дагы көрүнсө, мынал да жакшы. Ака, канча достар? 100. Атпы? Жок, кунан. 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 Канча достар? 100 канча берди базар? 74 беришти. 74 беришти базар. Базар 74 бериптир. Жакшы. Азыр бияктан дагы. Ака, канча бердиңиз? Ассалам алейкум. Бере албай атам да. Бере албай атасыз, көрүп атасызбы? Көрүп. Ака, канча деп атасыз? 65 000. Жашычы, кунанбы? Же кунан экен. 65 000 сом болот экен. Ака, канча деп атасыз сиз? Же өзү эле? Бияка салчы, блядь. Ака, канча деп атасыз? 80 000 деп. 80 000 сом. Жашычы? Жаш 4-5 асы. 4-5 асы болуп калыптыр. Рабочий. Ишти катырат баардыгы. Ишти катырат дейт. Жок, бул неме? Согумга бул, аксайт. Аксайт экен. Согумга дейт мына. Базар канча кылды, ака? 70. 70 000 кылышты. 70 000 кылыптыр базар. Рахмат. Канча болду, ака? 100 деп атат. 100. Кунанбы? Калтатай. Калтатай дейт мына. Чоң калтатай экен. 100. Базар канча кылды? 65 кылды. Базар 65 кылды. Көрүңүздөр. Бул ургаачы эркек, эркек, а? Эркек калтатай экен, мына эркек калтатай. Ака, булар калтатайбы? Же кунандарбы? Калтатай. Канчадан мутат? 220 000. Ургаачы эркектерби? Экөө тең эркек экен. 220 000 дейт мына. Калтатайлар. Азыр мына артынан дагы бир көрсөтүп коеюн. Көпчүлүк ушул артынан да тартып кой деп суранып атышат да. Канча дос, ака? 80. 80 000 сом. Жашычы, ака? Кунанбы? Кунан. Кунан. Эркек, а? Эркек. Эркек. Кунан. Базар канча кылды? 68 000 сом болду базар. 68 000 болду дейт мына. Ассаламу алейкум, досум, кандай? Жанышыңыз кесибиң канча дос? 80 000. 80 000 сом дейт. Кунанбы? Ышты? Ышты экен. 80 000 сом. Базар канча кылды? 74? 73 000 сом кылыптыр мына базар. Жакшы. Канча бердиңиз, ака? Багылган жок жана сүйлөшүп. Сүйлөшүп атасыздарбы? Канча достор? 75, 80. 75, 80. Мына чоңу 80 окшойт, а? Бул жаштарычы, ака? Экинин тууган. Наркы эки тууган. Мына туй эле экен, жаңы ачма экен. Бул экинин тууган бээ экен. Мына 80 000 сом, жанындагысы 75 000 сом дейт мына. Кара. Көрүңүздөр. Азыр мына дагы баа болуп кеткен. Канча болуп атат? 80 сурап атабыз. 80 сурап атасыз. Сиз канча бересиз, аба? Канча деп атасыз? Аны бере элек. Сиз сатасыз, сиз сатат экенсиз. Саткан адам 80 000 берди сурап атат экен. Мына кулуну мененби же өзүнчөбү? Кулуну отдельный дейт. Өзү кулуну канча? Колуна 60 сурап атабыз дейт. Калтатай экен мына. Азыр мына жерде дагы мындай бейлер келген экен. Бейлерди дагы сурап кетели. Ака, бейлер канча болуп атат? Бээ канча болуп атат? Көк 90 деп атат. Көк 90 000 сом. Бооз окшойт, а? Жок, кысыр. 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 Канчаны тууган бе? Төрттү. Төртү тууган бе, 90 000 сом кеми бар экен. Базар канча кылды? Базар кыла элек дейт мына. Семиз экен бирок. Мына экинчиси ака? Он 100 кем бар деп атат. 100 000 сом кеми бар деп атат экен. Бул боозбу? Жок. Мунуку деле белгисиз. Бул деле белгисиз. Бул качан тууган бе? Бул беш тууган. Бешти тууган бе экен. Базар сурадыбыз, муну да сурайлык. Сурайлы. Канча болот бул? 80 кем бар. 80 кеми бар. Канча тууган бе? 5 6. 5 6 тууган. Азыр бооз, бооз эмеси? Кысыр. Кысыр. Кысыр экен мына. 85 000 сом кеми бар. Базар сурадыбы? Сурайлык. Көрүңүз, э? Бул жерде дагы азыр мына бооз бээ окшойт ака, а? Жок, өзүндө. Бооз 120 дейт, мына көк бээ. Тууйн деп калыптыр. 120 000 сом дейт. Тез кабарбы? Байтуба. Мына көк бээ кимден экен? Көк бээнин ээси жок экен. Жибин артык боюнча кетиптир. Мына бээ 85 000 сом деп атат экен. Ака, канчаны тууган? Бешти тууган бээ. Бешти тууган бээ экен. Базар канча кылды? Азыраак деле келди. Азыраак та келдиңиз. Азыраак та келдим деп базар сурайлык дейт. Жакшы экен, рахмат. Алла ыраазы болсун. Азыр ушул жактан четтен тартып кете берели. Канча болуп атат? Ассалам алейкум. Видео алып атат. А, экен. Ассалам алейкум, жакшыбы? Азыр жерден биз катар четтен эле кулундар тартып кете берели. Кулундар канча болуп атат? Биз сира. Кулундар канчадан болуп атат? 35. 35тен тегиз. Ургачы, эркек? Ургачы үчөө тең. Үчөө тең. Үчөө ургачы, бирөө эркекпи? Үчөө ургачы, бирөө эркек экен. 35тен. Кайсысы 38 дедің? Ичкидегиби? Ичкидеги 38 000 дейт. Калганы ушул 35 000 сомдон кеми бар дейт. Базар сурадыбы? Канча кылды? Ургачы, эркекпи? Үчөөнү 102 кылыптыр. Бул кулунбу же кататайбы? Кулун эле. Канча болуп атат? 50 деп атабыз да. 50 000 сом деп атат экен. Өспүрүмбү, а? Өсө тургандар, а? Ооба. Өсө турган. Базар канча кылды? 44 кулун да. 44 кылды. Эркек, а? Ургачы. Ургач кулун экен. Базар 44 кылыптыр, бербедик дейт. Канча болот экен кулун? А? Канча? 40 000 сом кеми бар дейт. Базар канча кылды, ака? Ургач эркекпи? Ургач кулун 35 кылды дейт базар. Канча болот, ака? 35. 35 000 сом деп атат экен мына кулун. Эркек, ургач? Эркек. Эркек кулун. Базар канча кылды? 30. 30га кылды, бербедиңиз. Кичине берсе кошуп бересиз. Шарт эле үйүнө алып барып беребиз. Шарт эле үйүнө алып барып беребиз дейт. Жакшы, ака. Алла ыраазы болсун. Канча болот, ака? 38. 38 кулунбу? Ооба. Кулун. 38 000 сом дейт. Ургач, эркекпи? Эркек. Эркек кулун экен. Базар канча кылды, ака? 33. 33 кылды базар. 33 кылыптыр. Ака, канча болосуз? Жакын 50. Жакын 50 000. Бул кататай. Жаза кунан. Жазга кунан болду. Азыр кататай экен. Базар канча кылды? Була 46 берди. 46 берди. Эркек, а? Эркек экен. Артынан дагы көрүп коюңуздар. Азыр мына жерде дагы мына кулундар канча болсо, ака, кулундар? 30 эле кам бар. 30 эле миң сом. Элдер Кеми 35 бар. атат. Өсүп кетейин. Базар канча кылды? Буну ар кыл багып атат. 25, 26. 25, 26 ар кыл багып атат. Ургач, эркекпи? Эркек. Эркек кулун экен. Мына. Жакшы, ака. Дыйкансызбы? Дыйканчылык дейт. Жакшы. Ака, кулундар канча болуп атат? Же кататайларбы? 45тен дейсизби? Базар канча кылды? Базар ар кыл болуп атат дейт. 38 болуп атат дейт. Мына. Эркек кулундарбы, эркек ургачыбы? Эркек кулундар. Эркек кулундар экен. Базар ар кыл болуп атат дейт. 45 000 сом деп атат экен. Кататайбы? Канча болуп атат? 50 000 сом. Эркекпи, ургач? Эркек кататай экен. Базар канча кылды? Сурайлык. Сурай элек. Наркысычы? Наркы эле 50. Үчөө тең эле. Үчөө тең эле кататайлар. Үчөө тең кататай экен. 50 000 сомдон дейт. Мынау көк, мына экинчиси бул. Үчөө тең 50 000 сомдон. Базар сурай элек дейт. Үчөө тең эркек, а? Үчөө тең эркек дейт. Тенчек жалаштар дейт. Сиздикичи, ака? Бул да 50тен. Бул деле кататай. Эркектерби? Ургач. Мына берки ургач экен. 50 000 сом. Базар канча кылды? Сурай элек. Наркынсычы? 65. 65 000 сом. Бул да кататай. Эркегиби? Эркек. Эркек экен. Эркек кататай. Чоңураак. 65 000 сом дейт. Чоңураак экен. Бою дагы чоң, эркекке салыштырмалуу. Жакшы. Тебеби? Бул кунанбы же? Жашы? Жашы бышты. Бышты, эркек. Ургач. Ургачыбы? Канча жатасың? 80. 80 000 сом. Базар канча кылды? Базар сурап атат. Базар сурап атат дейт. Жакшы. Базар ары берсин. Азыр мына жерде дагы мына. Мына калта тай ака? Канча атасыз? 55. 55 000 сом. Ургачы эркекпи? Эркек калта тай экен мына 55 000 сом деп. Базар канча кылды, ака? Берип атышат. Берип атышат. Мынаны азыр карматып кетти да жөн эле, а? Эгеси жок, карматып кетти дейт. Азыр мына жерде дагы. Ака, кунанбы? Жаңасы. Жаңасы. Канча атасыздар? 99. 90 000 сом болот экен. Базар канча кылды? 75 кылыптыр мына. Жакшы. Азыр жерде дагы. Мына тебе деген эт аткыч керек. Тебе деген эт аткыч керек экен бул жерде. Ака, канча дос? Жашычы? Жашы калтатай. Кататай. Акчасы? Акчасы 75. 75 000 сом. Эркек, а? Эркек. Эркек. Наркынсычы? Ургачы. Сен. Ургач. Семиз. Канча? 60 000. 60 000 сом. Базар канча кылды? Мына 65 берди. Мына 65 берип атабы? Мына 50 000 берди. Мынага 50 000 берип атат экен. Жакшы, ака, Алла ыраазы болсун, тынч болуңуз. Мына кулун канча болуп атат экен? 50 000 сом. Эркек ургачыбы? Эркек кулун экен, 50 000 сом деп атат экен. Базар сурадыбы? Сурай элек. Базар сурай элек дейт. Кандай анан? Ассалам алейкум, досум, кысымы канча деп атасыңар? 45 кеми бар. 45 000 сом кеми бар. Бишкекский. Бишкекский экен мына кулун. Эркек ургачыбы? Эркек. Эркек. Мына өсө турган кулундардын бири экен да. Базар канча кылды? Багыл элек. Багыл элек дейт базар. Жакшы, базарына берсин досум. Мына ургачы 30 000 сом кеми бар деп атат экен. Кичинекей. Ургачы экен. Эркекпи? Ургач деди го азыр. Ургач эмес, эркек экен. 30 000 сом кеми бар деп. Базар сурадыбы, сурай элекпи? Билбейм дейт. Азыр айтып аттыңыз э. Ака, канча сурады базар? Кеми бар. Базар канча сурады? 26,5 сураптыр базар. Мына кулун 40 000 сом кеми бар дейт. Базар канча сурады, укам? Канча сурады базар? 6. Сенден эле тең чоң койгон окшойт, а? Кичинекейинен эле минип алыпсың. Жакшы, мына. Кулунду минип алыптыр. 40 000 сом кеми бар дейт. Эркек ургачыбы? Эркек кулун мына. Молодец, укам. Базарың берсин. Урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн Куршап мал базарындагы жылкы базардан маалымат алып кеттиңиздер. Эгер сиздерде дагы сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.